Саламатсыздарбы! Эл каттоо жана турак жай фондунан каттап келдик. Атым Нурбек, эл каттоочусумун. Бул менин күбөлүгүм. Суроолорго, мобилдик тиркемедеги суроолорго жооп берип коесуз. Сиздин аты жөнүңүз? Акылбек Усенбекович Жапаров. Атыңыз деле жазылат, бул конфиденциальность деп коет. Үй чарбаңызда ким менен чогуу турасыз? Келинчегим анан кичүү кызым менен. Сиздин туулган күнүңүз? 14-сентябрь 1964. Сиздин туулган өлкөңүз бул? Кыргызстан. Кыргызстан. Башка кайсы тилде, өзүңүздүн эне тилиңизди эсепке албаганда, эркин сүйлөй аласыз? Орус тилинде. Орус тили гана. Заманбап байланыштар каражаттарын? Баары менен эле колдоном. Мобилдик Компьютер, байланыш. телефон, мобилдик байланыштар.